Ноокен районунун Бүргөндө айыл аймагында суу чыкпаган адыр жерлер көп кездешет. Бүргөндө айыл аймагына караштуу Ношкент айылында какыраган адыр жерди өздөштүрүп, суу чыгарып, замандын суроо талабына жараша эрте бышчу мөмө жемиштерден кокон гилярс, алма, өрүктүн түрлөрүн отургузуп, андан жакшы киреше тапканы аракет кылып келишет. Бүгүнкү биздин каарманыбыз Хабибулла Таштемиров союз учурунда Өзбекстанга караштуу суу чарбасында көп жылдар эмгектенген. Мындан 15 жыл мурда өзүнүн туулуп өскөн айылындагы суу чыкпаган дың жерди иштетүүнү пландаштырып, коңшу Өзбекстандан өзүнүн демилгеси менен суу тарттырып, какыраган жерди мөмөлүү бак тарака айланканын угуп, өз көзүбүз менен көрөлү деп атайын Ношкент айылына келдик. Ушул бакты сиз баштаганыңызга канча жыл болду? Ушул бакты баштаганга жерди баштаганымга азыр 13 жыл, 14 жыл болуп атат да. 14 жыл, э? Биринчи бул жерде мынакей мындай тегиз жер эмес экен да, мурун бак болгонбу же огород болгонбу, кандай болгон? Жөн эле жөндө адырга окшогон жер эле бир. Эч кандай суам келбеген, жөн жайлоого окшогон жер эле. Какыраган эле дың жер болгон. Какыраган дың жер эле. Ошону өкмөттөн анан кийин уруксат алып, жерди мен өздөштүрөйүн, мине кыласыз деле бак тигем, ошону бак кыламын. Дедим эле анан кийин өкмөтүбүз эле уруксат берип, токтом чыгарып берди. Ошондон кийин бак отургузду. Ошондон кийин эки бак отургузду. Эми азыр мынакей биз көрүп турабыз, канча гектарга бак тигилди? Азыр бул жерде 6 гектар жерде. Мен кичине азыр мына толтура албай атам. Быйылдан кийин биягын эми толтурабыз. Ошо калды. Аны бүт болсо бул жерде канча гектар ошондо? 6 гектар 14 сотик. Жердин өзү өздөштүрүлгөн жер. Багам ошончо. Эми ошо 2000 түпкө жакын мөмөлүү жемиштер бар да, бак могу жерде биз көрүп турган ар түрдүү бак экен да, мөмө жемиштин кайсы түрлөрүн отургуздуңуз да? Эрте мына кокон гилазды, бие алманы, анан өрүктүн эрте алгинде чоң чоң боло турган салак өрүк деп коет, ошондон алманы эрте пиша турганы бар, эрте пиша турган чоң чоң болот, ошону эм ушу өзүбүздүн Бишкекке апарып сатабыз, шаардыктарды камсыз кылабыз да. Анан бул жерге сууну кантип чыгардыңыз? Какыраган дың жер болсо. Мен ошо насосту иштете элем бул жерден. Өзбекстандын объекти эле да. Ошо жерде мен 40 жыл иштедим. Ошону начальниктери менен сүйлөшүп, мен ушул жерге суу алайын, бул каналдан уруксат бериңиз дедим. Анан уруксат берди. Ошо жерден анан кийин трубаны көмүп каналда. Бияка 1,5 километрге ушу 3 бала, мен өзүм дагы бир 2-3 адам алып кол менен казып келдим ар. 1,5 километрге бул жака сиз суу тартыпсыз да, э? Өзүм тартып келдим. Дың жерге. Мен эч ким алгинде же өкмөткө же бөлөк айтпадым, өзүм күчүм менен балдарым менен кылып алып кеп сууну чыгарып анан ушундай кылдык да. Мына ушу баягы мына 14-15 жыл болуп калды. 15 жыл, э? Азыр мынакей биз көрүп турган жерде, могу жерде кокон гилярс гүлдөп бүтүп, анан гүлүн таштап атыптыр, мөмөсү түйүп калыптыр да. Бул эми кокон гилярстар Кыргызстан боюнча эң эрте бышкан, биринчи бышкан кокон гилярс сиздики деп айтып атышат да. Бул канча түп кокон гилярсыңыз бар? Азыр бир 200 түп. 200 түп кокон гилярсыңыз, э? Бул сортту ушу кокон гилярсыңыздын башкалардан айырмаланып чоң, анан жаңы отургузгандарыңыз дагы бар деп айтышты да. Ошондо кандай сорту, каяктан алдырдыңыз? Сердца деген сорт. Анан ошо алги суусу камыраак да, чоң чоң болот, алыс турат. 10 күн 10 күндөн эм сакталган, э? Сакталган, базарда бемара сатылат да. Жүрөктө. Мына сабагы эми узун узун болот да бул. Ошондо бул кокон гилярсыңызды мына суу чыкпаган жерге суу чыгарыптырсыз. Анан кокон гилярстын жакшы сортун атайын ошол айтып атпайсызбы? Өзбекстандан алып келген. Өзбекстандан алдырып эгип отуруп. Жапайысын алып келип үйгө откуздум. Бир 400 түп алгинде ашыкчасын. Анан ошол жактан улана турган адамга айтып, ошондо мындай бурч дейби, мына чүпүр алгиндей. Бүчүрлөрү. Бүчүрлөрүн алып келип, ошого анан кийин улаштырып, э, улап август айында.
А, атайын жанагы агроном адистерден эмне кылып? 2 жыл үйдө кармап, анан ким бек. Андан мурун үйгө эштерге базардан алып отурсам, вообще бир 100 түптөн 2 түп же 3 түп көктөйт, каганы кургап кала берди да. Анан бирөөсү мага айтты: "Сен деди, ошо жапайсың деди, откуз деди. Ачуу келесин деди. Анан бүчүрлөрүн алып келип турп деди. Наркы жылга деди, улат деди. Специалисттерин. Анан Өзбекстандан бир адамды кызы менен алып келди. Атайын билген ошол билге улашты, билген. Улашты билген кишиге. Ал адам айтты, "Буну 80% көктөйт" деди, 60% көктөйт. Кудайга шүгүр, мынакей азыр 200дөй жаңы жакшы болуп өсүп аттыр да. А, жаңы түптөрүн канча түп алдыңыз? Кокон келерсен дагы жаңы отургузду деп уктум. Мына жака отургузду, азыр өткөн жылы 2 жыл болду. Алар ам азыр бир мөмөсүн кичине берет. Анан кийин бир жерге мына өрүктөрдү алып келдик. Ошо гиластан кийин ак пышат да эрте. Алдым пышат. Ал дагы эрте пышат. Эрте алдым гиластан пышат, өзү шапталык окшогон. Катуу анан кийин ширин. Алыска кете турган. Өрүк, э? Суу чыгып эзилип кетпейт да. Ошондон 200 түп алып келип откуздук. Анан сиз могу өстүрүп бышып калганда кимдер терет? Үй бүлөңүздөр жетишип үлгүрөбү? Жок, коңшу, үй бүлөбүздөн жок, коңшу. Мындай жумушчулар алат экен. Алып чыгып, анан ошолорго анан кийин күнүнө канча акча бересиз деп ошолорго келишип туруп, анан кийин тергизебиз. Бир 20-20 адам күнүнө иштешет. Ошонун акчасын беребиз. Жөнөрүндө кылбайт да, бир 2-3 адам буну терип үлгүрбөйт деп. Кокон киларсты ким сатат үйүңүздөрдөн? Кайда алып барып сатышат көбүнчө? Кайка кетет да бул бышкандан кийин? Бышкандан кийин эң основное ошо өзүбүздүн клиенттер келет берге. Ошону анан Бишкекке салат. Сиздин бул азыркына мына биз көрүп турган кокон киларстар буюрса, бышса Бишкекке сатыкка кетет экен да, биринчи. Бишкекке кетет. Бишкекке кетүүчү. А сиз 1,5 километр жака суу тартканыңызда мисалы өкмөттөн колдойлуу суу чыгардыңыз деген идеялар, колдоолор болдубу же сиз өзүңүздүн демилген менен? Өзүмдү демилген менен кылдым да. Эми сууну ошол жерге трубаларды көмүп башка алып келип башкактым. Анан ошону кылган мен өзүм просто тартындым да. Али балдар, уулдарым айтты, "Ата, коюң эми бияка түшүрөбүз, өзүбүз деди бээрден 5-6 адамды алабыз да" деди. "Сиз" деди, "ошо сууну ачып алып туруп" деди. Кол менен казып жеткириңер, э? Кол менен казып сууну ач, кичине суу ачып алдык. Анан казып казып сууну жетелеп келе бердик да. 1,5 километр. Ошондо. Шунда 3-4 күндө алып келдим жерге. Адамдар менен, кетмен менен алып. 4 күндө сууну жеткириптирсиздер, э? Казып, э? Жакшы. Анан ошондой эм өкмөттөн качан алгинде токтом чыгарып болуптур дегенден кийин анан урундум. Канча жылдан бери ушул агородду, ушул жерди иштетип атасыз? Биринчи жылы 10 жылга кылгыздым. Андан кийин 10 жыл түгөнүп андай кылгандан кийин дагы өкмөткө барып арызданып жазып, шуну узайтырып берсеңиз, эч болбосо бир 49 жылдык барбы десем, бар деди. Арендага, арендага. Анан болтур деп өкмөтүбүз анан кийин уруксат берип, токтом чыгарып 49 жылга анан кийин бизге кылып берди. Азыр 3-4 жыл болду. Эми балдар, балдардын неберелери эм анеги неберелерге эм калат да. Бардык мына шаардыгы деди камсыз кылып атасыз мөмө жемиштер менен. Суу чыкпаган жерге суу чыгарып чыгардыңыз деп ошентип, ошо суу чыгарганымдын эсебинен мына жолдорду ошо чыгарды эле, бияка бир 100 ашык кожолукка участкалар берилди. Анан ушу көчөнүн деди сизге атыңызга коеюлу шөйлөргө суу алып келип мындай көгөртүрдүңүз. Сиздин сууңуздан деди канча адамдар деди пайдаланып атат деди. Анан мен күлүшүп айттым, "Мен али тирүүмүн" дедим. "Койчу, мен өткөндөн кийин койсоң, тирүү болсоңуз бир деп эч болбой бир 300-400 адам кол коюп көрүп өкмөттө. Айыл өкмөттө бекитип. Кесиде бекитип андай кылгандан кийин азыр Бишкекте ушу Таштемир Хабдулла десеңиз сразу чыгат ошо көчө. Ушул кокон киларсты акыркы мезгилде бул өтө Кыргызстанда популярдуу болуп баратат. Жеген кишилер дагы көбөйүп дегендей кардарлар. Канча киреше? Эми бул кирешелүү болуп эсептелет азыркы күндө. Сиз айтканыңыз туура. Мында Кудай берип мына 3 жылдан бери бербей алгындай кылып болуп атат. Түшүм болбой аткан. Түшүм болбой атат. 5-600 килограммдан ошо 3 алгындайдан 1-2 тонна терип ысык уруп кетсе эм кылды.
болып берсе 5-6 тоннадан қырабыз. Мына бір сіз айтқандай бір Құдай берсе, енді бұндай диқаншылықты айтқан болмайды, енді өзімше сізге айтайын. Бір 5-6 тонна болса керек. Ошонда орто есеп менен канчадан сатып жүрдүңүз? Мына былтыр мурдагы жылкы 1 килограмм болгондо 280-ден саттым өткөн жылы. Килограмм. Көбүрөк болгондо 180 сомдан, 190 сомдан саттым. Кетип атты орто эсеп менен. Орто эсепти. Азыр жаңы түптөрдөн кандай көчөттөрдү, кандай мөмө жемиштин түрүн отургуздуңуз быйыл мисалы? Быйыл мисалы мен эрте пышарынан 200 түп алып кеп откөздүк. Сабдалык окшогон тоголок-тоголок алынды, ширин, анан катуу. Алысқа кете тұрғандан 3 жылда уже мөмөсін береді. Қоқонгілаздың кірешесі азыр арқыл қоқонгілаз бар да. Азыр бұл серца дегені. Қату, әлгінде етті. Бұның басқа сорттары бар да. Осы етті үсілік үшін алысқа апарады. Анан кейін бұл қоқонгілаз мен азыр мынандай бір түйінен есептесе азыр. Жақсы әлгінде берсе 30 кіле 40 кіле береді. Шындан керіп алсаңыз. Ama da verdin 200 tüpten şey eseptek. Srednyemi bizi her yıl satkanda 180'den boğan diyen bir 6 tonnası ancak şaka barıp kalır. Anda sizge iyilik kalayız, jakşı şu işlerde kılıp attır, su çıkpagan, kayrak, dın cerde işletip, şu özünüz kazıp, baldarınız menen arık çap, suunu bulacak açayın, alıp geldirip, jetkirip, anan işletip atıp tırsız. Эми сизден көп калган айылдагылар дагы, бизди көрүп аткан көрүүчүлөр дагы, бак өстүргөндү каалаган сүйүүчүлөр дагы жакшы болсун деп анан ийгилик каалагым келет, айткым келет. Анан сизге ден соолук анан өмүр каалайм. Ушул жакшы-жакшы кокон келерстарды көбүрөөк кылып түшүм бере берсин, кирешесин алып келе берсин, эл үчүн пайда болсун да, пайда болсун. Жакшы калыңыз, ийгилик каалайм, саламатта болуңуз. Макул, жакшы калыңыз. Биз турган бул тоо багып аткан чакан эле чарба десек болот. Себеби узундугу 24, туурасы 5 метр болгон ушул чакан тоок баккан ферманы биздин бүгүнкү каарманыбыз студент кезинен кыялданып өзү кесиби боюнча экономист, банкир болсо дагы ишкердикти көздөп айыл чарба тармагындагы ушул тооктон жумуртка алуу боюнча багытты өзүнө кошумча кесип кылып алып, айылындагы соода тармактарын, дүкөндөрдү элди жумуртка менен бүгүнкү күндө камсыз кылып атканы бул абдан сүйүнүчтүү жакшы көрүнүш. Жаштардын ушундай айылда өздөрүнүн демилгеси менен ушул бизнес проект жазып, дипломдук ишин жасап, окуп жүргөн учурунда кыялданганын ишке ашырып, мына бүгүнкү күндө менин артымда турган миңге жакын тоокту багып, андан жумуртка алып, аны сатып, үй бүлөсүнө кошумча киреше пайда алып атканы бул абдан сүйүндүрөт. Биз бүгүн ушул программада айтайын дегенибиз, эгерде кимде ким мээнет кылгысы келсе, кызыгуу болсо, жөндөмү болуп, шыгы болуп иштегиси келсе, кошумча үй бүлөгө каражат алып келгени бардык нерседен пайда тапканы мүмкүнчүлүк бар. Мына өзүңүздөр көрүп турган чакан эле ушул тоок ферма деп коёлу. Ушунун ичинде миңге жакын тоок бул айылда багып, атайын өстүрүлүп атканын көрүп атабыз. Ушул тоок багыш, тоок өстүрүш идеясы качан пайда болду сизде? Тоокторду багуу тоокко кызыгуу өзү ошо окуп жүргөн студенттик күндөрдө болгон. 5-чи курсунда болсо керек диплом эме жазатып, атайын тооктор жөнүндө бизнес планды алып, ошо боюнча баалгам да. Анан ошондон кийин өзүм ооруп калгам. Бизнес планды жазгандан бери ошондон бери план деп ушул жасаш керек деп акыры былтыр убакыт сааты келип чечилип аракет кылдым да. Биринчи канча тоок алып баштадыңыз да? 960 алдым. Эксперимент катары биринчи кылып көрөйүн деп 3 айлык чөжөк алдым.
Balapan, e? Balapan, 3 aylık çocuğu. Geldi, 2 ay baktım ve benim geç çıktı. Aldım, 5 aylık olup aldı bunlar. Aa, bunlar 5 aylık, e? Aa, 5 aylık. O şunda kança yolu cem ceşet? Cemde gramma ceşet, 3 yolu verse de olur. Bro, 2 yolu vergen, bana uaktıma, tura gelip attı. Yetiminin geçinde. Siz o şal biznes plan yazıp, долбор жеңип алып анан баштадыңыз бе? Же өзүңүздүн каражатты чогултуп баштадыңыз бе? Кандай кылып баштадыңыз бул ишкердикте? Өзүмдүн жеке эле каражатыма кылдым. Бир аз гана банктан акча алдым. Бул азыркы мынакей 1000ге жакын тоок азыр биз могу жерде көрүп турабыз да, канча сомго айланды? Жалпы мен сметалык бизнес планды жазганда ушуну жумурка бергенге чейинки нөлдөн баштап койгон да баардыгы. 2 миллион акча кетти да. Ушу жумуртага чыкканга чейин. Күнүнө канча жумуртка алып, анан кайсы жактарга сатасыз? Өзүмдүн гана айлыма жеткирүүгө. Ушул 1000 тоок тууган жумуртканы өзүңөрдүн эле айылда тейлеп аттырсыз да, э? Ошондой, э? Аа, жакшы. Эми буйурса келечекте мындан дагы чоңойтоюн деген бул ишкердикти ушул тоок багы өстүрүү боюнча, тооктун жумурткасын сатуу боюнча көбөйтөйүн деген оюңуз барбы? Азыр айыл өкмөт жер ажыратып берди. Ишкерди кылган атайын тоокту чыгарган, тоокко ферма салган. Буйурса күндө 5000 башка пландап атабыз, калганы аракет кылабыз. Анда Бекболот сага ийгилик каалайбыз. Ушул чакан эле жерде аябай жакшы идея келип, студент кезиңен ушундай жасасам деген ой болуптур. Өзүңдүн айылыңа дагы жумуртка менен камсыз кылганы, мындай салымыңды кошуп жакшы иш жасап атыпсыз. Сизге, ишиңизге ийгиликтер каалайбыз. Бүргөндө айыл өкмөтү жаштарды колдоо максатта ишкердик менен алектенген каарманыбыз Бекболот Мамытов сыяктуу жаштарга атайын жер бөлүп берип, ишмердүүлүгүн арттырып, тоок фермасын кеңейткенине шарт түзүп жатканы бул абдан жакшы көрүнүш. Жаштар айыл жеринде өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып, жөндөмдүүлүгүн сынап көргөнү айыл аймагынын өнүгүүсүнө дагы кошкон салымы. Ошондой эле бул келечекке болгон мамиле. Нокен районунун Бүргөндө айыл аймагынын дыйкандары жоктон бар кылып, дың жерлерди иштетип, суу чыгарып, дыйканчылыкты мыкты өздөштүрүп, мээнет кылып, башкаларга өрнөк боло турган көп жакшы иштерди жасап жаткандарын көрүп, абдан кубандык. Дагы бир баса белгилеп айта кетчү нерсе, жаштары шаарга качпай, айылда ишкердикти өздөштүрүп, үй бүлөсүнө кошумча каражат алып келип, бюджеттик капчыгына салым кошкондору бул көпчүлүк жаштарга үлгү болот деген жакшы ой менен бүгүнкү программаны жыйынтыктагым келди.